Бул элден сөөк алабыз мындай. Бул ар бир үй тамак жасап жегенден кийин бул сөөктү тазалап, мына мешокко салып коет. Бул сөөктү кайра майдалайбыз мына. Келип могу майы менен болот, мына майы. Ал талаадан терилген кургап калат да, фосфор үчүн качествосы жок болот. Эми могу 1 килограмм сөөктү жесе мал 1 килограмм сөөк байлайт. Сөөк байлайт. Себеби даяр продукция ал үчүнчү. Бүт бар, э? Бүт да, мында бүт бар. Кальций бар, магний бар, цинк бар, баары. Байладыбы? 1 килограмм сөөк байлаш үчүн мал 16 килограмм жем жейт. Кебек жейт. Кебекте кальций, магний бар. Эл жем берет, чөп берет да, сөөк бербей коет да, баланс болбой калат. Малды баланска кармап бат чоңойтот. Советтер Союзунда эле изилденип чыккан, иликтеген институттар изилдеп таап чыккан муну. Муну алса 10%, 30% өсүш. Уйга 80 граммдан бериш керек. 80 грамм, бул бир күндө бериле турган дозабы? Бир күндө берилет. Бир мал эле, э? Бир мал. Койлорго 30 граммдан бир мал бир күндө жемге аралашып, э? Тоокко деген бир 50 грамм жумуртка турса, ошонун бир 10 грамм болот, 10 грамм, 5 грамм жесе болот тоокко. Граммы 50 сом экен. Мына, урматтуу туугандар, атайын интервью алганга, рекламага чакырышты эле. Өзүңүздөр бир сыйра баарын көрдүңүздөр, уктуңуздар. Телефон номериңиз канча? Меники 0700 700 59 59 99 99 81. 80 81. 1. Казыбек.